жол Кайда берилди. келесиз? Бүгүн 19 февралда Кыргыз футбол союзунун президентин шайлоо өттү. Ага жалгыз талапкер катары Камчыбек Ташиев сунушталган. Шайлоо жыйынтыкталган соң футбол союзунун президенти Камчыбек Ташиев жалпыга маалымдоо каражатынын өкүлдөрү менен маалымат жыйыны өткөрдү. Урматтуу журналисттер, өзүңүздөр бүгүн көргөндөй, бүгүн Кыргыз Республикасынын футболдук союзунун башчылыгына мени дайындашты. Эми мындан ары ошол футболдун өнүктүрүүсүнө, Кыргызстаныбызда футболдун өнүктүрүүсүнө толук көлдө күч аракетибизди жумшайбыз деген ойдомун. Суроолоруңуздар болсо жооп берейин. Сегодняшнее назначение, то есть выбор президента нашей страны для меня это есть поручение нашего уважаемого президента, который меня попросил возглавить данную федерацию и в дальнейшем оказать содействие. Я понимаю, что у меня мало времени, я понимаю, что у меня и других должностей, и других работ хватает, но тем не менее эта работа, занятие футболом, развитие футболом, для меня это по душе, я люблю футбол. Я думаю, таким образом мы достигнем каких-то результатов. И Казахстан, и Турция. Жыйында футбол федерациясынын президенти журналисттердин футболдун сиздин жашооңуздагы орду кандай деген суроосуна мындайча жооп берди. Женского футбола, да, женский футбол должен развиваться. Футбол для меня это любимая игра. Я с малых детских лет люблю футбол, и мы этим занимаемся. Особенно в последнее время. И мои дети тоже занимаются футболом. Я помню своих двух старших сыновей повел в футбол. Это наверное, лет 20 назад. Жаңы переходи на ООО Комбо тарифтик топтому. Көптөгөн комбо опциялар. Өзүңөр тандап, акысыз кошуп алгыла. Өз тарифиңди куруп ал. Өз комбоңду оңой эле чогултуп ал. Но одних не получились футболистов. И первый сын, и второй сын, они не смогли заняться футболом. Так? Но третий сын сейчас занимается профессиональным футболом. Так, он уже 5 лет находится в Европе. С 8 лет занимается футболом. Ему в этом году исполнилось 18 лет, он скоро будет 19 лет. И он тоже будет уже профессионально играть в футбол. Кроме того, у меня и младшая дочка, которая 9 лет, тоже является футболистом. Она тоже играет в футбол, но занимается за рубежом, тоже в Испании. Я надеюсь, что от нее тоже получится хорошего футболиста. То есть наша семья полностью занимается, и мы увлекаемся, и профессионально увлекаемся футболом. Как я уже ранее заметил, детей пока не научишь футболу, то есть дети пока не будут учиться в академиях, специальных школах для обучения футболом, они никогда не станут профессиональными футболистами. Поэтому, как я уже ранее сказал, мой младший сын Эмирхан в данный момент занимается футболом в Испании, в Барселоне, уже 5 лет. Поэтому футбол для меня очень многое значит. Кроме того, футбол является престижем страны. Камчыбек Ташиев улуттук курамга кандай футболчуларды алып келүү керектигине токтолду. Өзүңүздөр билесиздер, Барселонанын составында Ямал ойноп атат. 16 жашта. 16 жаштагы бала азыркы күндө эми кандай сонун результат көрсөтөт. Ошондо биз жаш балдарыбызды 18, 19, 20 жаштагы балдарыбызды сборныйга алып келишибиз керек. Наряду с нашими опытными игроками, которые у нас долгое время находятся в составе сборной. Я еще раз хочу заметить, что чтобы быть в составе национальной сборной, спортсмен должен быть готов. Он должен быть готов морально-психологически, физически он должен быть готов. Он должен преданно защищать цвета нашей сборной, а не просто выходить на поле и терять
и свое время терять, и терять ценное время для нашей страны. Так, теперь этого не будет. Каждого игрока, который будет претендовать в состав национальной сборной, будем проверять, готовить и выпускать на поле. То есть, чтобы у нас результаты были. У нас просто так принять участие в каких-либо соревнованиях, это не является успехом. Для нас является успехом то, что мы должны быть победителями. Победителями азиатских игр, участниками чемпионатов мира. Если так будет говориться, многие из вас будут смеяться. Но это будет, мы достигнем. Маалыматтык жыйында Камчыбек Ташиев кыргыз футболунун азыркы абалы, мындан кийинки өнүгүшү тууралуу пикирин билдирди. Бүгүнкү футболдун акыбалы ушул кечээки болуп өткөн Азия кубогундагы биздин улуттук курамабыздын алган ордунун негизинде болуп атат. Мына бүгүн деле ушул эми футболдук союздун жетекчилери отставкага кетти. Эми үчүн мына биз жаңылар көрүп атабыз. Себеби биздин улуттук футболубуз ушундай бир төмөн деңгээлге түшүп калды да. Ал эми Штефан Теркулович боюнча мен ал киши менен жолуга элекмин. Мен ойлойм эртеңинен баштап ал киши менен жолугамын. Ал кишинин оюндарын билемин. Бирок биздин алдыбызда азыр эң негизги футболдук беттешүүлөр турат. Мына 2026 жылкы отборго биз акыркы 4 оюн болуш керек. Мына акыркы 6 айдын ичинде. Ошондуктан биз тез-тезле тренерлерди алмаштырбастан тренерлерге биз шарттар түзүп беришибиз керек. Тренер өзү футбол ойнобойт. Тренерге биз татыктуу футболисттерди даярдап беришибиз керек. Футболист жок болсо, канчалаган кыйын тренерди алып келип койсоң деле эч кандай результат көрсөтө албайт. Ошондуктан биз футболисттерибизди жакшылап даярдашыбыз керек. Болгарияда азыр биздин бир кыргыз жараныбыз ойноп атат. Бельгияда биздин бир кыргыз жараныбыз ойноп атат. Мына башка мамлекеттерде ойноп атат. 17-18 жаштагы балдар. Ошолорду биз тартабыз. Сиздер жакшы билгендей, мына бүгүнкү күндөгү футболдун кандай акыбалда экенин баарыңыздар жакшы билесиздер. Кайсыл регионда кандай стадион бар, ал стадиондор кандай акыбалда турат, муну бүт кыргыз элибиз баары билип турат. Мына азыр ушундай футболдун бүгүнкү акыбалында мен ушул футболду кыргыз футболун кабыл алып жатам. Эми эң негизинен мен ойлойм бир 3 проблеманы биз негизинен чечишибиз керек. Бул биринчиден футболдук инфраструктураны өнүктүрүү Кыргызстан боюнча. Бул негизги маселе болуш керек. Кыргызстаныбыздын бардык жерлеринде футболдук стадиондор иштеш керек. Мына азыр карасаңыздар, ар бир райондорго барсаңыздар, райондордогу футболдук стадиондордун баардыгы талкаланган. В этом году уже мы начинаем приступать к восстановлению инфраструктуры, футбольной инфраструктуры по всей нашей стране. Поэтому, естественно, с этими условиями будет усиливаться внутренний чемпионат нашей страны. То есть в нашей стране сейчас в данный момент выступает около 10 команд высшей лиги. В этой команде будем приглашать лучших, хороших, профессиональных футболистов из других стран. Вот только тогда мы можем развиться. Мы не просто так, чтобы там где-то взяли футболистов с улицы, из каких-то команд, и будем кричать, что мы победим. Нет, мы должны профессионально подготавливать своих футболистов. Поэтому мой приход в данную должность также обуславливает тем, что я должен этим заниматься. Обязательно будут результаты. Это будет обязательно результат. Посмотрите сейчас, в каком состоянии мы находимся. И через 2 года в каком состоянии будем находиться.